Kadırma Maşına Keji kanalının görermandarı Emi Gezek porterlerge geldi. Azıl şul videoda porter 1, porter 2 süyözü gelgen cana Kırgızstan'da jürgöndördü tartıp ketem. Porter 2'ni görüm degender videonun ekinci jarımında göre alasılar. Алгачкы портер 1'lerden баштайбыз. Моак портер 1 нарашкалары бар. Жылы 2000, объёмы 2.6, баасы 300 000 сом. Дагы салыштырмалуу арзаныраак портерлер. Портер 1 бунда нарашкасы бар. Мында айтылыш баасы 300 000 сом деп атат. Эси жылы 2000, телефон номерлери эсин. Аркы жагынан да көрсөтүп коёрайын. Арзаныраак болсо кызыгып алышыңыздар мүмкүн көпчүлүгүңүздөр. Портер 1 нарашка бар. Жылы 2004, объемы 2.5, телефон номерлери. Баасы 370 000 сомдо отот. Портер 1, нарашка бар, жана кабинанын үстүндө дагы багажнигі бар экен. Жылы 2000, объемы 2.6, телефон номерлери эсин. 2001 деген. Бортунун ичи. Ички салонда бир көрсөтүп койлу. Чехол кадалып тур. Пробег 221 091 км. Баасы 370 ми? 360 000 сом деп атат. Портер 1 нарашка бар. Кабинанын үстүндө багажнигі бар. 2003, объемы 2.5, телефон номерлери эсин. Пробег адашпасам 342 000 көрсөтөт да одометринде. Баасы 380 000 сом. Портер 1 нарашка жок. Эки миң эки, объемы 2.5, телефон номерлер. Баасы 340 000 беле? 350 000 сомдо. Портер 1 нарашка бар. Жылы 2000, объемы 2.5, телефон номерлери эсин. Жана баасы да жазып койгон экен 330 000 сом деп. Урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы ыраазычылык билдирип кетебиз Машина Кезинин жамаатынан. Портерлерди аябай жакшы көрөсүздөр. Просмотрларды көп ээлейт. Ушундай темпте көрө бериңиздер. Биз дагы ушундай эң начар тартканда ушундай тартабыз. Жана алдыга карай сапаттуу жана ыкчам тартканга дагы аракет жасайбыз. Портер 1 нарашка бар. Жылы 2003, эсинин номери. Байдасыров менен көрүнбөй атса 32'де айтып коеюн. 771 01 51 11. Баасы 370 000 сомдо. Портер 1 нарашка көрүнбөйт. Барбы нарашка? Бар экен нарашка. Көрдүңүздөрбү, өзү жок болгону менен кээ биркилер үйүндө эле коюп коет, мындай ашыкча жүк кылбаш үчүнчү. Ошон үчүн нарашкаларды мен сөзсүз айтып кетем, белгилеп кетем ар бир тартып атканында. Кээ биркиңер комментарийде айтып каласыңар, нарашканы айтпай эле койсом көрүнүп эле турат го деп.
кээде көрүнбөй да калышы мүмкүн. Ошондо мындай тактап айтып кетебиз. 1997 жылы чыгарылган машина, баасы да жазып турат 350 000 сом деп, телефон номери жана кошумча мында багажник да коюлган экен кабинасында. Портер 1. Анда эми абалы жакшы же свежий келген портерлерди тартып кетейин. Портер 1-лерди. Ого, эси көрүнбөйт, бирок кагазында баасын жазып койуптур, ошого тартып коерин чечтим. Свежий келген болсо керек менин оюмча. 2002 баасы жазып турат 420 000 сом. Телефон номерлери. Да бир портер 1. Бул свежий келген экен, дарашка коюлган. 2003 объему 26 телефон номерлери. Булардын абалы да жакшынакай. Бир дагы көрсөтүп коёрайын мындай. Так, ички салону пробеги канча көрсөтүп турат? 209. 209 000. Ага. Сиденьялар мондай кожада. Баасы 450 000 сомдо отат. Айтылыш баасы. Портер 2, дубль кабина. Свежий келген, перегон. Нарашка жок бортунда. 133 CRDI. Жылы 2014, объёмы 26, телефон номерлери, ээсин баасы 650 000 сомдо отат, айтылыш баасы. Сиденьяларын абалы. Мынтип азып барем да, азып көрүнөт, мынтип барам. Портер 2. Свежий перегон. Нарашка коюлуп тур. 126 CRDI. Жылы 2010, объёмы 26, телефон номерлери ээсин. Баасы 530 000 сомдо отурат. Портер 2, свежий перегон. Нарашка коюлган жана кабинанын үстүндө багажнигі бар. 126 CRDI. Ана 2010, объёмы 26, телефон номерлери ээсин. 556 06 70 28 жакшы көрүнбөй атса. Баасы 630 дедиңизби? 600 000 сомдо отурат. Айтылыш баасы. Пробеги канча болуп калды? 121 000 километр. Портер 2. Свежий перегон. Нарашка коюлган экен. 123 CRDI. 2008, ээсин телефон номери. Ички салонда көрүп болду. Пробег 28973 деп көрсөтүп турат. Бул туура маселе болуш керек. Баасы 500 000 сомдо атат. Айтылыш баасы. Портер 2. Нарашка бар. Интеркулер бар. Интеркулер экен. 2012, телефон номерлери ээсин. Баасы 550 000 сомдо отат. Ички салонда бир көрсөтүп коелук. Так, пробеги 437 экен, а? 437 000 километр. Ушундай пробегтер реалдуу эле болот. Портер 2. Дубль кабина. Нарашка жок бортунда. Жылы 2005, объёмы 25. Телефон номерлери 554 73 55 49. Баасы 450 000 сомдо.
Назвалинди 708, менде WhatsApp бар. Интеркулер экен мотор. Жакшы анда көрсөтүп коёюн. 09.